Бисмиллахи рахмани рахим. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Ама ба'д. Суроо: элге бөлүп төлөө шарты менен сатылган эмеректерге, башкача айтканда, рассрочкага берилген эмеректерге зекет берилеби дейт. Рассрочка берилген эмеректердин баасы күмүш же алтындын нисабына жетип, зекет бериле турган убакыт келсе, башкача айтканда, бир жыл айланса, анда зекет берилет. 2023-жылдын жылы күмүш нисабы 31 535 сомду түзгөн, ал эми алтын нисабы 245 650 сомду түзгөн. Рассрочкага берилген эмеректердин акчасы ошо колуна тийген учурда 2,5 процентин берип турат. Мисалы, бир эмерек 1000 доллар турган болсо, ошону 5 айга бөлүп төлөө шарты менен берсе, саткан болсо, анда ошо ай сайын 200 доллар алган учурда 2,5 процентин берип турат. Ал эми эгер кааласа, башынан эле 1000 доллардын 2,5 процентин дароо берип койсо болот, бирок шариятыбызда бул алдын ала берүү милдеттүү, важип амалдардан болуп эсептелбейт.